Бисмиллахир рахманир рахим. Бабу садақатил марати мин мали зауч. Бул бапта аял киши күйөөсүнүн таап келген дүйнөсүнөн канчалык деңгээлде садака кыла алышы мүмкүн. Ан Аишата радиллаху анха анна قالت قال رسول الله صلى الله عليه وسلم пайгамбар صلى الله عليه وسلم айтты дейт. إذا أنفقت المرأة من طعام بيتها غير مفسدة كان لها أجرها بما أنفقت ولزوجها أجره بما كسب وللخازن مثل ذلك لا ينقص بعضهم أجر بعض شيئا. نابل جرد حديثة إگر ده بر عيال كيوسو تاب كلغن تماغشتان صدقة برسه برو جرمغا غير مفسدة برو چكتن أشباستان özünün جولو منن ايو منن إيريتي منن барын берип салып, үйде эчтеке жок деп карап калбастан, өздөрүнө да жетерлик кылып, бөлөк бирөөгө да жетерлик кылып бир садакасын бере турган болчу болсо, кана лаха ажруха бима анфакат. Аялга ошол садака кылган үчүн анын соогу тиет экен, ализаужа асру ажруху бима касап, а күйөөсүнө да соогуп болот экен, анткени күйөөсү ошол оокат ашты таап келген үчүн күйөөнө соогуп болот. Ошол оокат аштан ашыкча эмес, өздөрүнө жетерлик кылып, анан ашыкчасын бир аз артканын бөлөк бир бейбечара муктажга бергендиги үчүн аялына дагы соогуп болот дейт. Уалилхазини мислу залик. Ошол сыяктуу эле казыначыга да ушундай эле соогуп болот дейт. Эгерде мисалы үчүн казыначы боло турган болчусо, лаян кусу баадухум ажра баадин шея, биринин соогу экинчисинен кем эмес дейт. Мисалы үчүн бир жерде бирөө иштей турган болчу болсо, казынада боло турган болчу болсо, бирок казынага зыян жетпей тургандай деңгээлде кылып, бирок ошол эле кезде ошол кожоюнга да пайдасы тие тургандай кылып туруп, бир кызматкер ошол казынадан садака кыла турган болчу болсо, анда анын дагы соогу болот дейт.